Автор Шайлообек Дүйшеев. Эне тилин унуткандар. Чырмалышкан иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын кудайы пилел эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башааты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага кыйшаңдап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, кадыр баркын калкынын куруткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил, уулуң дагы, кызың дагы жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың колу бутсуз тоголок унчуга бир. Калдайгандын баары эле канат эмес, кабыландын баары эле Манас эмес. Калкын чанып, калкынын тилин чанган хан болсо да кыргыздын баласы эмес. Мен азыр мисал кылып Мурат деген жигит жөнүндө айткым келди. Ал менчү? Эч кимге пайдасы жок түтүндөймүн, эч кимге пайдасы жок өсүп турган жүзүмдөймүн. Тууган эл, эмне кылам? Энемди түшүнсөм да, эне тил дегенге мен такыр түшүнбөймүн. Тууган эл, туз наныңа түкүрбөймүн, а бирок түшүнбөймүн ырыңды, комузуңду, чапаныңды, макалыңды. Түшүнбөймүн кошоюңду, бакайыңды. Тилим бар болгон менен үн катып сүйлөй албайм. Тилим бар болгон менен дудук болдум, өз тилимди тилмечсиз сүйлөй албайм. Сыздатып жүлүнүңдү, сындырып кабыргаңды, жулдуруп канатыңды келатамын. Сен кимсиң? Сен дагы күнөөлүүсүң. Чоңсуңбу, кичүүсүңбү, баласыңбы? Башка калктын тарыхын билген менен билбейсиң сен карыш турган ат башы Таласыңды, билбейсиң сен Айкөл Манасыңды. А мени тааныгандар Мурат дешет, паспортто да Өмүралиев Муратмын мен. Ал эми досторум мени Өмүралиев Мурик дешет. Мурик эмес, Муратмын мен, мен ошомун. Орустардын арасында дуракмын мен, кыргыздардын арасында келесоомун. Тилим бар болгон менен үн катып сүйлөй албайм. Тилим бар болгон менен дудук болдум, өз тилимди тилмечсиз сүйлөй албайм.